Салам, достор! Сиздерге убада кылгандай эле, мен Рой Клуб блогер акциясына катышып, жакшы жыйынтык чыгарып, ошо салган акчаңыздардын кандай жол менен көбөйтүп алсаңыздар болот деп мен сиздерге үйрөткөм. Кудайым буюрса, бир ай өтүп, мен бүгүн өзүмдүн счетума түшкөн акчаны кандай жол менен чыгарып алганымды сиздерге көрсөтөм. Мына, достор, азыр мен бир айдын ичинде өзүмдүн кошелегимдеги акчанын, парамани жолу менен көбөйгөн акчанын калганын ошо кошелегима которуп, ал жерден менин картама которуп, картадан кантип чыгарганымды сиздерге көрсөтөм. Биринчи «Вывести призм» кылабыз. Бул жерден копируем фразу. Нам необходимо его сгенерировать одноразовый ключ. Бул жактан көчүрөбүз, бул жака коебуз, 1100 монета чыгарабыз да. Калганы кала берсин да, 1100 чыгарабыз. «Вывести». Бул жерге отзыв жазып коюш керек. Любой отзыв можно. «Спасибо большое Рой Клубу» деп. «Отправить отзыв». Все успешно, отзыв отправлен. Биздин монетабыз бул жакта азайып калды, 13 000 болчу, 12 129 калды. Азыр Эми бул эти монеты попадут Сижен Прого түшөт. Сижен Про деген сайтта холодный кошелек. Бул жактан биржага чыгарып, дальше биржадан биржанын курсу менен сатабыз. Андан биржадан отправим сразу вам на карту. Здесь должно пройти 10 подтверждений, надо подождать. Азыр эми картадан чыгарабыз. Банкоматтан чыгарганыбызды силерге көрсөтөбүз. Мына, достор, силерге баягы түшүнүктүүрөөк болуш үчүн мына могу калькулятор менен эсептеп атабыз. Мисалы үчүн, азыр 100 монетаны 1150 сомго сатып аласыздар. 1150 сомду 3 айга көбөйтүп атабыз. Мынакей, 3 месяца деп турат. 3 айга көбөйткөндө сиз примерно 2 эсе ошол акчаңызды чыгарып алсаңыз болот. Мына, 1987 сомго чыгат, эгерде бүгүнкү курс менен болсо. Бүгүнкү курс бирок азыр азыраак болуп турат. Курсубуз көбөйсө, мындан да көп акча алсаңыздар болот. Ошондо 3 айда салган акчаңызды 2 эсеге алсаңыздар болот. Ошондо 1150 сомго 100 монета менен минимально кирсеңиздер болот. Андан дагы канчалык көп салсаңыздар, ошончолук көбүрөөк акча чыгарып алганга мүмкүнчүлүк бар. Мына, достор, мен картама түшкөн акчаны сиздерге кандай жол менен чыгарып атканымды көрсөтүп берейин. Менин балансыма өзү 21 800 сом түшкөн. Балдарыма дагы кошелек ачып, жолдошума кошелек ачып, өзүмө азыр 8000 сом гана чыгарып алайын деп чечип атам. Мына, достор, ушундай жол менен акчаңыздарды тудурсаңыздар болот. Менин бир айдын ичинде мага 21 800 сом түшүптүр блогер катары. Буюрса, ошо үч балама үч кошелек ачтым. Келечекте алардын да акчасы көбөйө берсин деген максат менен. Жолдошумдун кошелеги бар болчу, ошону да толуктап койдум. Өзүмө 8000 сом алдым. Сиздер дагы өзүңүздөрдүн акчаңыздарды ушинтип көбөйтсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик, достор!